7-ші беттеж орын алып баштаған кезі, бұл жерде ме қызыл бұрыштағы спортшыға башқы қалыс ескерту бергендегі байқадыңыз, ал мына ошол рингке өз уағынан біраз кешігіп шыққан, ал спортшы бұл Талайбек Тағайбек бұл екенін айта кетейік, оның салмағы 61 кг, бойының ұзындығы 181 сантиметр, панкратион бойынша 2018 жылы спорт шеберлігін болған, ошондой эле кикбоксинг бойынша спорт шебери, профессионалдық рингте жалпысынан 5 беттеш өткөрүп, анын 4-өсүндө жеңишке жетсе, 1 ирет жеңилүү ызасын тарткан. Бул биздин экрандагы Талайбек Тагайбек уулу экенин дагы айта кетели. Ал эми анын каршылашы жашыл бурчтагы жергиликтүү мушкер Султан Жолдошбек уулу. Анын бойунун узундугу 168 сантиметр, салмагы болсо 63 кг. Султан самбонун уруш түрү боюнча жана панкратион боюнча спорттун чебери, профессионалдык рингде алгачкы ирет беттешин өткөрүп жаткан учуру. Демек мына ошол Султан Жолдошбек уулунун дагы албетте бул беттеште колдоп буйурмандык кылып келгендер көп деген бизде толук ишеним бар. Жана көбүнчө эле байкасак, мына бүгүнкү беттештеги спортчулардын дээрлик көпчүлүгү спорттун ошол самбонун уруш түрү боюнча дагы жана грэплинг боюнча дагы спортчулар көп келгенин байкалат. Султан дагы алардын катарын толуктап самбонун жана самбонун уруш түрү боюнча жана панкратион боюнча спорт чебер экенин кайталап дагы бир ирет айта кетели. Жана эки спортчунун ортосундагы беттеш башталды. Башкы мелдешти баштоого болгон сигналдын жаңырганда дагы 10 секунд ашыгы менен убакыт өттү. Ал ортодо эми спортчулардын ортосундагы кармаш баарыбызды өз кызыкчылыгын өз кучагына тартып алган кези. Албетте бул спортчулардын WEF Pro Fight турнири 3 раундтан турат. Ар бир раундтун раунд өз кучагында 5 мүнөттөн убакытты камтыйт. Демек спортчулар өзлөрүн албетте профессионалдык деңгээлде толук көрсөтөт жана булар даяр экенин дагы байкоого болот. Эки спортчу мына эми Талай Тагайбек уулу өзүнүн каршылашын чалып жыгыткан. Андан ары эми кандай аракеттерди көрөт, аракеттерин көрүп анын үстүнө чыгып жана муун тыкмасына өтүдө, бирок канчалык деңгээлде ийгиликтүү болору азырынча айтууга кыйын. Эгерде мына ошол Султан Жолдошбек уулу бул эми самбо менен машыккан спортчу, демек ошол самбодо күрөшүп жүрүп дагы мындай букмалоого алган жерлерден чыгып кетүүгө үйрөнгөн спортчулардан болуш керек албетте. Жана мынтип эми өзүнүн алгачкы соккусун дагы жолдой алды. Жана эми жана эле өзүн мындай ыңгайлуу бир позицияда сезген Талай Тагайбек уулу Султан Жолдошбек уулунун алдына калган, бирок ал дагы чыгып кетти. Демек эки спортчу тең эми беттештерин туруп, андан ары мына ушул турган абалда уландарын дагы байкоого болот. Көрөрмандар дагы, жергиликтүү көрөрмандар дагы мына ушул өзүнүн мекендешин колдоп, андан ары кандай кылуу экенин, эмне кылуу экенин сүрөнүн алдына жанына чейин келип кыйкырып сүрдөп жаткан кези, жана бул жерде өзүнүн каршылашына эми бир аз болсо да үстөмдүк кыла баштаганын көрсөк болот. Ал ортодо биринчи раундтун дээрлик жарымы соңуна чыгып калган кез, жана баардык машыктыруучулар дагы жан тартып буйурмандар кошо колдоп сүрөнгө алып турган кези. Беттеш андан ары уланат жана эки спортчу тең мына ушул алып караганда, жалпысынан алып караганда бирдей мүмкүнчүлүккө ээ экенин дагы көрүүгө болот. Буга чейинки беттеште дагы мына ошол тажикстандык Нурулло Дехконоба өзүнүн каршылашынан
Канча алды канча бой кечиресиздер Абдугафур Юсупов өзүнүн башкалашынан бой алды канча кичине болсо дагы ал Шамил Курманбековду жеңип алган. Бул жерде дагы эки спортчунун эгерде мына ушул бой тууралуу айта турган болсок Наталай Тагайбек уулу өзүнүн каршылашынан дээрлик 13 сантиметрге узун экенин дагы айтып койсок болот. Бирок бул жерде эми бойлору алардын эч кандай бир ролду деле ойнобойт. Болгон спортчулардын даярдыгы, жеңиш болгон каалоосу жана алардын мына ушул рингде көргөн аракеттери аларды жеңишке жеткирери баарыбызга маалым. Жана мыкты мүмкүнчүлүктөр Султан Жолдошбек уулу бул жерде аракеттерин көрүп камалуу калыптагы аракетин көрүүдө. Демек дагы бир мыкты сокку бар. Анары беттеш мына ушундай эки спортчунун эми өзүнүн каршылашын бурчка такып алып ыңгайсыз бир абалда калтырып толук мүмкүнчүлүк колдонууга болот. Эгер биринчи раундун жалпы эле мына ушул жүрүшү боюнча айта турган болсок Султан Жолдошбек уулу мына ушул беттештин соңку учурунда өзүн жакшы жагынан көрсөтүп жаткан кез. Ал эми Талай Тагайбек уулу коргонуу аракеттерин көрүп алыстан соккуларын жолдоп жатат. Жана эле айтып кеттик, эгерде спортчунун бою стандартка ала турган болсок мына Талай Тагайбек уулунун боюнун узундугу 171 сантиметр экен. Ал эми анын салмагы болсо 61 килограмм. Демек канчалык деңгээлде мына ушул бойдун узундугу менен салмактагы бир стандартка туура келсе жакшы болсо элек. Бирок кантсе дагы булар эми мына ушундай рингке чыгып жаткандан соң толук билет. Жана биринчи раунд соңуна чыккан кез эки спортчу тең. Бул жерде эми 5 минут кармаштан кийин сөзсүз тийиштүү мүнөткө эс алып өзүнүн алгачкы ошол өзүнө бир аз болсо дагы келип күч жыйнаганга толук мына ошол биринчи бөлүктөн кийинки чарчагандарын жазып эми тыныгууга чыгышты. Демек бул жерде көзгө толумдуу учурлар мына биринчи бөлүктөн соңку мүнөтүндөгү эки спортчунун көргөн аракеттери жана экинчи раунд дагы башталган кез эсиңиздерге сала кетели, кызыл бурчтагы спортчу бул Талай Тагайбек уулу. Ал эми анын каршылашы көк бурчтан чыккан Султан Жолдошбек уулу. Эки спортчу тең Кыргызстандын атынан кыргызстандык спортчулар жана экөөнүн тең аракеттери күч. Экинчи бөлүктө эми Талай Тагайбек уулу кайрадан ошол алыстан гана өзүнүн каршылашын жакындатпай өзүнүн соккуларын жөнөтүп жаткан кез. Бирок ага карабастан өзүнүн кубаттуу мына ушундай чуңалган соккусу менен Султан Жолдошбек уулу дагы жооп бере алды. Албетте эки спортчунун тең ар жактан эми насаачылары шашпа шашпа ашыкпа деп чакырып жаткан кез. Бирок мына ушул рингде турган учурда башкы насаачынын сөзүнүн жарымы угулса жарымы угулбайт. Көрөрмандардын сүрөнгө алган кыйкырыгынан башка өзүнүн оюнан башка бул жерде эчтемке жакшы угулбасы жакшы сезилбесин дагы билебиз. Жана кайрадан дагы бир көргөн аракет Султан Жолдошбек уулунан болду десек болот. Албетте бул жерде эми эгерде Султанбек Жолдошбек уулунун соккулары тууралуу айта турган болсок анда соккуларды жөнөткөндө жолдогондо бир аз мына ушул карабай байкабай мына ушул 2-3 соккунун катарынан жөнөтөт. Бирок ошол эле кезде соккуну жөнөткөн учурда мына мындай башындагы жерге салып каршылашын жакшы байкай албай атат. Ал эми Талай Тагайбек уулу болсо каршылашынын мына ушул кубаттуу соккуларынан кийин бир аз болсо дагы басаңдап калгандай сезилет. Жана эки спортчунун дагы бир көргөн аракеттери жана ой бул жерде мыкты бир турушка жасаган бирок анысы оңунан чыккан жок. Эгер деле мына ушул айланып төбөсү кубаттуураак болгондо анда кандай беттеш ушу менен бүтүп калабы эле белгисиз. Дагы бир көргөн аракет спортчулар биринчи раундун мына ушул акыркы соңку 2 мүнөтүндө беттештерин мына ушул күрөшү менен жерде өткөрсө эми
2-нче раундта азырынча ошол эки бири-бирине жакындап кармашын эмес, алыстан бири-бирин көздөй тамай соккуларды жолдоого багыттап жаткан Гези. Жана дагы бир көргөн аракет спортчулардын беттешти андан ары улантылган толук мүмкүнчүлүктөрү жана соку бар кармаш. Эгер деле Султан Жолдош болу бул самбонун уруш түрү боюнча спорт чебери жана өзүнүн каршылашын мына ушул самбо кумасына салып кулатууга толук мүмкүнчүлүктөрү болсо, анын каршылашы Талай Тагайбекулу бул кикбоксинг боюнча панкратион боюнча дагы спорт чебери экенин силерге дагы бир кулак кагыш катары айта кетсек болот. Бул беттештер аймактарды өнүктүрүү жылына карата бүткүл дүйнөлүк кулат эртаймаш федерациясы тарабынан уюштурулган WEF 58 Pro Fight 23 турнири. Жана кезекте спортчулардын мына ушул рингде же болбосо 8 бурчтун ичинде көрүп жаткан аракеттери баардык көрөрмандардагы эми ордуларынан туруп мына ушул кызыгуу менен ишкооздук менен көрүп жатканын дагы байкоого болот. Андан ары беттеш мына ушул турган абалда уланат. 2-нче раундун бүтөрүнө дээрлик 1 мүнөттөй убакыт калды. Ал ортодо спортчулар эми гана бир аз чарчап мына ушул жөнөткөн соккулары дагы бир аз басаңдап баштаганын көрүүгө болот. Арадан эки спортчунун эми мына ушул рингтин ылдыйкы бөлүгүндө көргөн аракеттери жана бул жерде Султан Жолдошбек уулу каршылашын көбүрөөк жыгытып алып аны ушул үстөн көргөн аракети жана бул жерде Талай Тагайбек уулу треугольникке алууга аракет жасаган, бирок эч кандай анысы жыйынтык же болбосо бир оңунан чыккан жок. Андан ары Султандын мынтип эми дагы бир эки өзүнүн каршылашын көздөй багыттаган кубаттуу соккулары ал ортодо 2-нче бөлүктүн дагы бүтөрүнө саналуу гана секундалар калган. Демек беттешти мына ушул учурда бүтүрүүгө мүмкүнчүлүк, эгер деле туура аракеттерди көрсө толук бүтүрүүгө мүмкүнчүлүк бар, бирок жок, 2-нче бөлүк соңуна чыкты. Мынтип эми башкы калыстын ышкырыгы дагы жаңырды. Спортчулар демек эми өз бактыларын 3-нче чечүүчү раундда сынап көрүшөт. Ал эми назарыбызда мына 2-нче бөлүктүн көзгө толумдуу, көзгө орунтулуу учурлары. 3-нче бөлүк жана эки биздин мекендеш спортчунун ортосундагы беттеш кызыл бурчтан чыккан спортчу бул Талай Тагайбек уулу экен. Ал эми жашыл, кечиресиздер, көк бурчтан чыккан Султан Жолдошбек уулу экен дагы эсиңиздерге сала кетели. Жана аракет андан ары спортчулардын бирин бири көздөй мындай кирип барган жана жөнөткөн аракеттери. Талай Тагайбек уулу эми бул жерде көбүнчө мына ушул согуп уруп тебип кикбоксингдин ыкмаларын колдонсо, Султан Жолдошбек уулу өзүнүн ушул самбону уруштурунча машыгып жүргөнүн көрсөтүп уруп тебип анан каршылашын көтөрүп чапканга дагы буга чейинки раундтарда дагы аракет кылган. Азыр дагы мына ушул 3-нче раундтун башталышында алгачкы мүнөттөрүндө дагы аракеттерин көрдү десек болот. Жана соккулар андан ары уланат. Мынтип эми көрөрмандар дагы баардыгы эми сүрөнгө алып иште давай алдыны көздөй деген сүрөндөрүн угуп байкоого болот. Демек кайсыл спортчу ой мына бул жерде мыкты бир сокку Талай Тагайбек уулунан болду, бирок эч кандай дарексиз. Жана Султан Жолдошбек уулу дагы бир ирет өзүнүн каршылашын мынтип эми чалып жыгытуу аракетин көргөн. Демек бүгүнкү мына ушул 2 раунд менен 3-нче раундтун мына ушул алгачкы кошумча бөлүктөрүн аркылуу байкаганда Султан Жолдошбек уулу өзүнүн каршылашынарында күрөштү мыкты жүргүзөрүн дагы байкоого болот. Жана ыңгайлуу сокку жолдого ыңгайлуу позицияда жаткан Султан Жолдошбек уулу ал эми өзүнүн каршылашын
букмалоого алууга дагы бир өзүн каршылашын ыкмага алып туруп жеңип алууга да толук мүмкүнчүлүгү бар турган Талай Тагайбек уулун байкоголу жана эми гана Султан Жолдошбек уулу мыкты бир позицияда турат. Андан ары эми ушул мүмкүнчүлүктү колдонолобу жок каршылашын көздөй сокун узаткан, бирок пайда чыккан жок. Албетте эми спортчулар жалпысынан алып караганда 12.5 мүнөттөй убакыт бири бирин көздөй жакшы эле аракеттерин бирин бири жеңүүгө көргөн. Ой, кандай гана мыкты айланып тебүү Султан Жолдошбек уулунун аткарышында болду жана ал дагы өз дарагин табып эми Талай Тагайбек уулун бул жерде эми бир көз ирмемдерге аны өз эсинен тандырууга мүмкүнчүлүк берген, бирок Талай Тагайбек уулу дагы жөн жеринен багынбаган спортчу экенин байкап көрө алдык. Эч кандай тайманбастан кайра беттешин улантып өзүнүн каршылашы Султан Жолдошбек уулунун аракет көрүүгө тоскоолдук жараткан жана бул жерде эми дагы кезектеги кийинки аракеттери жана дагы бир ирет айлантыбы андан ары күрөш шыкмасын колдонууга жасаган аракет жана ооба мыкты көтөрүп чабуу жана мыкты бир мүмкүнчүлүк, мыкты позиция. Эми мындан ары болгону колдору менен каршылашын уруп согуп уруп мына ушул кошумча сокуларды эле узатып турса анда демек Султан Жолдошбек уулу жеңиши жатат жана беттеш эми мындан ары уланбасын бул жерде башкы калыс дана байкатып койду жана Султан Жолдошбек уулу Талай Тагайбек уулунун үстүнөн жеңишке жетти. Албетте эми Талай Тагайбек уулу дагы башка бөлүктөрдө жеңилбөөгө толук аракеттерин көргөн, анда мүмкүнчүлүк дагы бар эле. Демек ал жеңишке жетүүгө бардык аракеттерин көрдү, бирок чарчап калды. Физикалык даярдыкта бул жерде бир чоң ролдорду ойной турганын айта кетсек болот. Ал эми Султан Жеңишбек уулун жеңиш менен куттайбыз. Сиздерди болсо биз НТ спорт менен калууңуздарды чакырабыз. Беттештин калган бөлүктөрүн эртең кечки убактарда НТ спорт телеканалдарынан көрсөңүздөр болот. Кызматта болгон мен Бактияр Кыдыралиев болдум. Кайрадан угушканга чейин бар туруңуздар, аман болуңуздар.